Саламатсыздар, ынтымактын берүүлөрүн түз эфирде кабарлар программасы улантат. Ушул саат калынган жаңылыктар менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Бишкек шаарында 21 жаштагы жигитти урдап кетип, туугандарынан акча талап кылгандар кармалышкан. Бул тууралуу Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, 22 июль күнү белгисиз 4 адам 21 жаштагы жигитти күчтөп унаага салышып, Бөкөнбаев көчөсүндөгү батирлердин бирине алып барышкан. Андан соң аны сабап 30 000 сом талап кылышкан. 23 июль күнү саат 7:30 чамасында кылмышкерлердин этиятсыздыгынан улам жигит терезеден секирип, жыгач тосмого илинип калган. Мындан улам кылмыш Кылмышкерлер батирди таштап качып кетишкен. Жабырлануучу кайра балкон аркылуу батирге кирип, милицияга кабар берген. Жүргүзүлгөн иликтөө иштеринин негизинде 12 августта түнкү саат түнү кылмышкерлер кармалган. 19-24-26 жаштагы жарандар экендиги аныкталган. Учурда алар өз күнөөлөрүн мойнуна алышып, тергөө амалдары жүрүп жатат. 13 август күнү Ысык Көлдүн Өрүктүү айылындагы Керемет суу эс алуу жайына 29 жаштагы жергиликтүү тургун жана анын Бишкектен келген 4 досу үй бүлөсү менен келишкен. Эс алуучулар менен алардын аталган жайдын ээсинин ортосунда акча төлөө боюнча чыр болгон. Ал мушташка чейин жетип, 29 жаштагы жергиликтүү тургун таяк жеп, ооруканага жетпей каза тапкан деп билдирет Ички иштер министрлигинен. Бул окуя боюнча иликтөө иштери башталды. Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери окуя болгон жердеги абалды көзөмөлгө алышкан. Бирок милиция кызматкерлери келгенге чейин каза болгон жарандын 350-400 жакындары эс алуучу жайдын ээсинин 2 кабаттуу үйүн жана 3 машинасын өрттөп жиберишкен. Аталган факты боюнча Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүлөрү Кылмыш жаза кодексинин 97 беренеси боюнча кылмыш ишин козгогон. Бишкек шаарынын 48 жаштагы тургунунун үйүнөн огатуучу курал жана ок дарылар табылган. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлашты. Белгилүү болгондой, козголгон кылмыш иштин негизинде 12 август күнү 48 жаштагы тургундун үйү текшерүүгө алынган. Анын негизинде аңчылык куралы жана 731 дана 5,45 калибрлүү ок табылган. Бул факты боюнча иликтөө иштери учурда жүрүп жатат. Эми Кыргызстанда мергенчилер курал алышы үчүн сынак тапшырышы керек. Өкмөт башчынын токтомуна ылайык, мамлекеттик ырастамасы жок мергенчи өз алдынча аңчылык жасай албайт. Кабыл алынган жобо кызыл кидепке киргизилген жаныбарлардын азайышына жол бербөө максатын көздөйт. Сынак тестирлөө ыкмасы менен жүргүзүлөт, бирок буга мергенчилер каршы чыгышууда. Ал эми талдоочулар бул жаңычылдык коррупцияга жол ачышы мүмкүн деп баалашууда. Темага кененирээк кабарчыбыз Кылымжан Азамат кызы токтолот. Өкмөттүн токтомуна ылайык, 20 августтан тарта ырастамасы жок мергенчи өз алдынча аңчылык жасай албайт. Мергенчилер уюмуна жаңыдан мүчө болуу үчүн сынак тапшырышы керек. Ал тестирлөө ыкмасы менен жүргүзүлөт. Суроолор негизинен кызыл китепке кирген жаныбарлар туурасында түзүлгөн. Биздин колубузга ошо июль айынын акырында келип тийди. Аңчылык департаменттин буйругу менен кошо келери менен биз аңчылардын бардыгын ошо баштапкы уюмдарга токтомдун көчүрмөсүн, буйруктун көчүрмөсүн бардыгын жеткиришке аракет кылдык, биз жеткирип бүттүк. Азыркы убакта жер жерлерде ушул токтомдун немесин негизин аткарууга толугу менен киришти. Азыр өлкөнүн бардык аймактарында тест жүргүзүүгө комиссиянын курамы бекитилген. Ага ички иштер органы, экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясы, мергенчилер коому жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тартылган. Түзүлгөн комиссиянын корутундусу менен гана мергенчилик үчүн курал ала алышат. Бирок буга мергенчи болууну каалагандар каршы чыгууда. 65-го года. 65-ci жылдан бери мергенчилер коомундамын. Баары жакшы болуп келген. А бул жылы негедир өкмөт мыйзам чыгарыптыр. Мергенчилерге бир жерин айта кетсем, акча тарабынан оор келет. Кээ бирки пенсионерлерге акча төлөгөнү каражаты жетпейт. Себеби пенсиясы да аз. Государственная структура. Сынак жаңыдан аңчы болом дегендерге гана тийиштүү. Мергенчилер коомуна буга чейин мүчө болгондор өздөрүнүн күбөлүктөрүн аңчылык департаментине көрсөтүп, ырастаманы сынаксыз эле ала алышат. Акысы 55 жашка чейинкилерге 10 жылга 1500 сом, ал эми андан жогорку урактагыларга мөөнөтсүз болот. Эми бул токтомду билген эмеспиз, эми угуп атабыз. Эми муну 1 жуманын ичинде тез арасын да алмаштырабыз. Акча кетсе дагы эми бул деле хобби экен да. Клаус да. Законга каршы чыга албайбыз. Токтом кызыл китепке кирген жаныбарлардын азайышына жол бербөө максатын көздөйт. Талдоочулар жобо учурунда кабыл алынды дешүүдө. Анткени айрым жаныбарлардын түрлөрү жоголуп баратат. Бирок ошол эле учурда коррупцияга жол ачылып калышы мүмкүн деп бааланып жатат.
Мүмкін бұл кімдір бір керек болып ойлап ошол мергенчилердин жактандагы акча табу жолдорун ойлоп чыгарып жаткан. Эми ошону кимдир бирөө ошого экзамен тесттин негизинде мергенчиликтерди мүмкүн кабыл алабыз десе бир жагы туура. Экинчи жагы кимдир бирөө бизнес кылам деп ойлоп жатса керек мунун негизинде. Сынактын негизинде курал алууга уруксат берген токтомду өкмөт башчы ушул жылдын 24-июнунда кабыл алган. Ага ылайык ырастамасы жок аңчылык кылган жаран административдик жазага тартылат. Кылымжан Азамат кызы Микель Назарбаев, Ынтымак, Жалал-Абад шаары. Кыргызстандын нефти трейдерлери биримдиги 2014 жылдан бери Казакстандын бажысында турган 352 вагон күйүүчү майдын 48 вагону чек арадан өткөнүн кабарлады. Калгандары жакынкы күндөрү келери күтүлүүдө. Ассоциациядан маалымдашкандай, эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында жаза айыптын өлчөмү бир кыйла азайтылды. Орусиядан келе жаткан күйүүчү май куюлган селстерна бажы кагаздары туура эмес толтурулган деген себеп менен 2014 жылы апрель айында кармалган. Кийинчерээк кагаз казак тарап бажы кагаз айыптардан тышкары вагондордун турганы үчүн да акы төлөөнү кыргызстандык мунай ташуучулардан талап кылган. Кыргызстандык нефти трейдерлер күйүүчү майды алуучу тарап болгондуктан чек арадан өткөндөн кийин гана жоопкерчилик алышарын белгилеп ортодон акы төлөөдөн баш тартышкан. Башка жаңылыктардан кыргыз-өзбек чек арасында күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдирет. Маалыматка ылайык 13 августта болжол менен саат 22:23 чамасында чек арада күчү 3 балга жеткен жер силкинүү катталган. Жер титирөөнүн очогу кыргыз-өзбек чек арасында болуп, Аксуу айылынын түштүк батыш тарабынан 10 чакырым, ал эми Исфанар шаарынан батыш тарабынан 20 чакырым алыстыкта жайгашкан. Алдын ала маалыматтар боюнча жабыркаган дар жана кыйроолор катталган жок. Алты миллионунчу кыргызстандык бөбөк ноябрь айынын ортолорунда төрөлө тургандыгы боюнча маалымат улуттук статистика комитети тараткан билдирүүдө айтылат. Маалыматка ылайык бул тууралуу өлкө президентинин аппаратына маалымат берилген. Кыргызстандын калкы өсүп жатат. Биринчи июлга карата калктын саны 5,955,000 кишини түздү. Январдан июнь айына чейин кыргызстандыктардын саны 60,000 кишиге көбөйгөн. Негизинен Баткен, Ош областарында жана Бишкек шаарында төрөлгөндөр көп болгон. Кыргызстандын 5,000,000 жараны 2012 жылы 27 августта төрөлгөн. Ага ошол убактагы президент Аскар Акаев тынчтык деген ат берген. Сиздер акыркы сааттарга алынган кабарлар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар биздин сайтта да жайгаштырылат. Ынтымак чекит пейжин сайты сиздин кызматыңызда. Өлкө жана дүйнөлүк жаңылыктар менен биз сиздерди саат сайын тааныштырып турмакчыбыз. Бизден алыстабаңыздар.